Абактагы Мадумаровдун абалы начарлап ооруканага түшкөнү айтылууда. Дүйнөнүн эки жолку чемпиондору Акжол Махмудов жана Жоломан Шаршенбековдор өлкөгө кайтып келди. Алдыда кенен кеп калабыз, саламатсызбы? УКМК Бишкектеги Дордой базарынын жүк ташуучу унааларынын айдоочуларынан акча убузалаган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсүн кармады. Шектүү Дордой соода борборунан Ош шаарынын жана Ош облусунун Кара Суу районунун базарларына жана Өзбекстан Республикасынын базарларына оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан үзгүлтүксүз акча талап кылуунун мыйзамсыз механизмин уюштурган. Постановление производства обыска. Сумочки не пришкодались. Ознакомьтесь. Учурда ишке тиешеси бар адамдарды аныктоо чаралары жүргүзүлүүдө. Бүгүн 26 сентябрда Бишкектин Октябрь райондук сотунда Бишкек шаардык прокуратурасынын клуб басылмасын жабууга байланыштуу арызы боюнча соттугугу 6 октябрга жылдырылды. Буга доогер тарап тийиштүү документтердин көчүрмөсүн бербегени себеп болду. Клубтун кызыкчылыгын коргогон юрист Фатима Якупбаева прокуратуранын көз карандысыз ЖМКга коюп жаткан айыбын абсурд деп атады. Что касается информационных изданий, прямого требования нету в том, чтобы они должны все иметь лицензию от Министерства юстиции. Поэтому мы считаем, что иск в данном случае абсурдный, он явно похож на злоупотребление правом, на том, что прокуратура по-своему, вместе с Министерством юстиции, по-своему толкует, как должны развиваться и как должны работать средства массовой информации в Кыргызстане. Они считают, что они должны проходить лицензирование, что не так. Поэтому этот иск, мы считаем, что он незаконен, и поэтому выходит за пределы действующего законодательства. Учитывая, что сегодня представители прокуратуры даже были против видео, фотосъемки, мы полагаем, что они будут также настроены на том, чтобы дело довести до конца и не рассматривать вопрос примирения, либо отзыва иска. Так что пока у нас, скажем так, негативный сценарий в плане. Бишкек шаардык прокуратурасы клуб басылмасын жабуу боюнча сотко арыз жазганы 28 августта белгилүү болгон. Шаардын прокурору Эмилбек Абдымановдун сотко жолдогон кайрылуусунда клуб басылмасы азыркы бийликтин жүргүзгөн саясатын кескин сындап, мамлекеттик муниципалдык ишканалардын өкүлдөрүнүн кадыр баркын кетирүүнү көздөгөн терс мүнөздөгү маалыматтарды көп жарыялай турганы жазылган. Ал эми клубтун журналисти Мундузбек Калыков бийликти сындап жатасыңар деген айыптын өзү күлкүлүү дейт. Сайтта өтүлдү, бирок бизде зеркало деген бар, ал аны бөгөттөшкө мүмкүнчүлүк жок. Ошого биздин сайт мурдагыдай эле иштеп атат. VPN-дер менен кирет, бизде соц тармактагы ар бир баракчабыз ошондой эле иштеп атат. Журналисттер ушундай. Иск боюнча кыскача комментарий берсеңиз, кандай кабыл алдыңыз? Иск келгенде баарыбыз эле күлкүнүчтүү болду окшойт. Так эле силер критика кылып атасыңар, биз силер жабабыз деген эле жазылган боюнча. Биз аны мындай угроза катары кабыл алып, биз ага карабай ишибизди улантабыз. Клубдун башкы редактору Анна Капушенко бийликтин мындай аракеттерине мурдатан даярданып келишкенин, артка чегинүү болбой турганын билдирген. Бир катар эл аралык уюмдар кыргыз бийлигин клуб медиа мекемесин жабуу аракети боюнча тынчсыздануусун билдиришкен. Алар Кыргызстандын бийлигин медианы жоюу тууралуу арызын артка кайтарып, көз карандысыз репортаждарды жана иликтөөлөрү үчүн куугунтуктоону токтотууга чакырууда. Камакка алынган жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаровду УКМК кызматкерлери ооруканага алып кетти. Бул тууралуу Кактус медиа өздүк булактарына таянып жазды. Маалым болгондой, Мадумаровдун абалы бүгүн 26 сентябрда кескин начарлаган соң УКМКнын медициналык мекемесине жеткирилген. Эскерте кетсек, УКМКнын СИЗОсунун жетекчиси Адахан Мадумаровду медициналык кароодон өткөрүү боюнча жактоочунун өтүнүчүнөн баш тарткан. Ал эми бүгүн Адахан Мадумаровдун бошотулушун талап кылмакчы болгон өзгөндүн тургундарына жыйын өткөрүүгө уруксат бербей коюшту. Бул тууралуу Азаттык жазды.
2 сентябрда Адахан Мадумаров ИИМ тарабынан кармалып, 2 айга УКМКнын абагына камак алынган. Ага мамлекеттик чыккынчылык боюнча айып тагылууда. Ал арада бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Замирбек Шамшиддин уулу Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен 20 октябрга чейин камакка алынды. Сот анын бөгөт чарасын 25 сентябрда карады. Жактоочунун айтымында кылмыш жаза кодексинин 327 беренеси бийликти күч менен басып алууга ачык чакырык жасоо боюнча кылмыш иши 8 сентябрда козголгон. Шамшиддин уулун 21 сентябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети кармаган. УКМК бул боюнча расмий маалымат тарата элек. Анын кандай деп комитет бердиңиз? Эч нерсе, шу мыйзамды бириктирүү керек. Үйрөнүш керек, мыйзамды жашаган үйрөнүш керек. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов атайынын карылар үйүнө таштап кеткендердин мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда иштешине тыюу салуу мыйзам долбоорун сунуштады. Аталган документ бүгүн Жогорку кеңештин тармактык комитетинде каралып, биринчи окуудан өттү. Ошону менен бирге эле улгайган атайынын бакпаган үчүн алимент төлөөдөн качкандарга салынуучу айып пулдун көлөмүн көбөйтүүнү демилгелеген. Учурда айыптын суммасы 20-50 миң сом болсо, депутат 50 миңден 100 миң сомго чейин жогорулатууга белсенүүдө. Урматтуу депутаттар, бул мыйзамда өзүңүздөр билесиздер, ар бир атене өзүнүн баласына эч качан арыз жазбайт экен. Эгерде бул мыйзам кабыл алынып кала турган болсо, атене карылар үйүнө түшкөндө эле карылар үйүнүн жетекчиси түздөн түз мындай өзү арызын ошо жактан жазат и сот ошо жерден карайт эле да. Ушуну колдоп берип койсоңуздар, биринчи окууда, анан экинчи окууда сунуштарды берсеңиздер толуктоо менен. Эл өкүлү атанасын балдары таштап кеткен учурлар көбөйүп, кадыресе көрүнүшкө айланып баратканына тынчсыздануусун билдирди. Ал эми депутат Гүлия Кожокулова мурдагы күйөөсү тарабынан кордолуп, бет башы кескиленген келиндин окуясы боюнча маселе көтөрүп, аталган окуядан кийин бир катар отставкалар болушу керек экенин айтты. Скажите, пожалуйста, вам не кажется, что суды заигрались с процедурой пробации? Вот тому пример, яркий пример, изуродованное тело женщины. Все, что происходило, тем более на глазах ребенка, это вопиющий факт. Неоднократно привлекался к ответственности милиция, которая должна была проводить соответствующую службу, работу в профилактике и так далее, постановки на учет, вообще ноль. Я думала, после этого случая будут какие-то громкие отставки со стороны правоохранительных органов, со стороны суда и прокуратуры. Ну что-то какую-то тишину поймали. А где надзор? А? Депутат Жанар Акаев абактарда же соту болбой, же териштирүү жүрбөй унутулуп калып, айлап жылдап отургандар бар экенин айтып чыкты. Өткөндө мына МВД-нын СИЗО бирге барып, кем правачылар менен жолукканда, бир эже байкуш ыйлады да 7500-бү 8000 сомго жакын акчаны урдадың деп мени камап койду. Бирок сотум болбой айлап ушул жерде жатам, мени унутуп калышты окшойт камалганымы деп ыйлады. Парламенттин трибунасынан эмне үчүн ушул 8000 сомго чейин акча урдадың деп базардан телефон урдаптыр да, бир эски телефон урдаптыр, ошол айлап жатат, эмне үчүн соту болбойт анын деп мына үчүнчү күнү мен чаршамбы күнү сессиядан көтөрдүм. Жогорку соттун төрагасына рахмат. Дароо мага телефон чалды. Так аты жөнүн берди. Мен азыр дайындайм деги деп. Четверг күнү кайра эртеси чыкты үйүнө. Кайра ыйлап чалды. Рахмат. Мени унутуп калышкан ошой. Ушинтип айлап же соту болбой, же тергөө жүрбөй жаткандар аябай көп экен да. Белгилей кетсек, депутаттар Кыргыз Республикасынын конституциясынын кабыл алынганын 30 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндө мыйзам долбоорун карашты.
Бишкектеги муниципалдык имарат жогорку кеңештин экс-депутаты тарабынан мыйзамсыз пайдаланылып жүргөнү аныкталды. Бул тууралуу Борбор калаа башкармалыгынан кабарлашты. Вице-мэр Нурдан Орунтаев Рабочая көчөсү 11Б дарегинде жайгашкан муниципалдык имараттарды бошотуу иштерин жүргүзүп жатат. Айтымында экс-депутат бала бакчанын имаратын бир нече жылдан бери колдонуп, бизнес кылып жараксыз абалга алып келген. Ал эми мурдагы депутат Парманкулов Орунтаевтин үстүнөн милицияга арыз жазды. Ал аталган мекеме мыйзамсыз бошотулганын айтууда. Бүгүн 26 сентябрда Сербиянын Белград шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпиондугунда жеңишке жеткен кыргыз балбандары Жолман Шашынбеков менен Акжол Махмудов Кыргызстанга кайтып келишти. Балбандарды Манас эл аралык аэропортунан үй бүлөсү, достору жана расмий адамдар көрөрмандары тосуп алышты. Күрөш боюнча дүйнө чемпионатында Акжол Махмудов грек-рим күрөшүндө 77 кг салмакта. Жолман Шаршынбеков күрөштүн ушул эле түрүнөн 60 кг салмак ченинде. Айсулу Тыныбекова кыз келиндер күрөшүндө 62 кг салмакта алтын медаль алды. Балбандар муну менен кошо 2024 жылы Парижде өтө турган олимпиадага жолдомо алышты. Мындан тышкары Айпери Медет кызы 76 кг күмүш алып олимпиадага лицензия утту. Белгилей кетсек, дүйнө чемпионатында спортчулар Кыргызстандын куржунуна 3 алтын, 1 күмүш жана 1 коло алып келишти. Мелдешке 30 мамлекеттин балбандары катышты. Берүүнү жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.